Assalamu alaikum, урматтуу Тескалар YouTube каналынын көрүүчүлөрү, кутмандуу күнүңүздөр менен. Кандайсыздар, амансыздарбы? Бүгүн биз сиздерге Тескалардын бул чыгарылышында Ош шаарынан, болгондо дагы Юго-Восток кичи шаарчасынан сатыла турган 6 соток жер тилкесинде 2 кабаттан турган имаратты сатка коюлган тартып көрсөтмөкчүбүз. Бул жер кайсыл жер дей турган болсоңуздар, даректи сиздерге түшүндүрө кетейин. Бет маңдайында турган 2 троллейбус. Бардыңыздар, уже билип калдыңыздар, сезип калдыңыздар. Бул троллейбустун акыркы аялдамасы. Оштудан кийинки мынау өткөндө троллейбустардын, маршруткалардын акыркы аялдамасы ушул жерден башталат. Мунун артындагы Минутка кафе, магазин, андан сырткары сары зданиядагы сатка коюлган. Азыр сиздерге өзүңүздөр билесиздер, Юго-Востоктун эң акыркы аялдамасы бул жака Озгорго чыгып кетет. Ээси менин жанында турат. Азыр сиздерге бүт маалыматтарды өзү бермекчи. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Амансызбы? Ден соолук иштериңиз жакшыбы? Рахмат. Жерди үйдү сатка койдуңуз. Койдук буюрса. Азыр көрүүчүлөргө чек араларыны, анан кайсы жерде жайгашкан, эмнелер сатылат, ошол боюнча кенен маалымат берсеңиз. Жерим менен үйүм толук сатылат. Толук менен сатып атабыз ушу. Бул тараптагы чек аралары ушул Остановканын артынан. Остановка өзү кирбейт, э? Жок. Арттан. Ошондо мына бул магазинби, ашканабы кандай? Магазин салганбыз. Жасап аткансыздар. Магазин жасап атканбыз. Даяр бизнес. Урматтуу көрүүчүлөр, бул пат бизнес. Имаратты дагы бизнеске аралаштырып колдонсоңуздар болот. Жерге болсо өзүңүздөр каалагандай. Планыңыздарда эмне болсо ошолорду салып туруп, өзүңүздөр билесиздер, студенттер шаарчасы бул жер. Бир ашкана, магазин ачсаңыздар, бул жер бизнеске ылайыктуу, өтө сонун жерде жайгашкан. Мунун жанындагы мына бул өзүңүздөр көрүп турасыздар. Чакан гана Минутка ашкана экен студенттер үчүн. Бул дагы сизге карайт, э? Бизге карайт, Түшүнүктүү. Бул тарабы болсо песка блоктор менен тосулган, дарбазасы бар. Мына бул сиздер көрүп турган сары имарат, 2 кабаттан турган. Асты үйбү? Асты үй, биринчи этажы үй. Экинчи этажы? Экинчи этажы ошо студенттер үчүн жатакана. Жатакана. Видеонун жүрүшүндө урматтуулар, үстүнө дагы чыгабыз. Азыр биз биринчи кабаттагы жашап аткан үйлөрдүн бөлмөлөрүнө, андагы шарттарды, жери кандай, эмнелер салынган, бүт бардыгын сиздерге көрсөтүп баяндай бермекчибиз. Аягына чейин күзөтүп туруңуздар. Мынакей урматтуулар, үйдүн астындагы жер дагы кенен экен. Унаңыздарды токтотосуздар. Мына жерде тапчан бар экен жазында. Бул жерде временка бар экен. Болгондо дагы экинчи кабатта дагы бир курулуш баштаган окшойсуз. Ооба. Жайкы балдарым үчүн жайкы эме кылган, комната бөлмөлөрдү кылып аткан. Временканын үстүнө, э? Демек биз азыр бул 2 кабаттын 1-чи кабатына кирип тааныштырып чыгайлы, андан кийин бул жакты тааныштырабыз. Жүрүңүздөр. Байке, өзүңүз жашай бербедиңизби? Өтө сонун центр бизнес бап жерде экен. Өзүм дагы неге сатып атасыз? Башка бир бизнес пландар менен башка жака бизнес пландар чыгып калды. Түшүнүктүү. Урматтуулар, биз кирип келдик. Үй жылуу экен, э? Жылуу. Азыр кыш сразу эле билинет. Үйгө кирсек жылуу экен. Отопление барбы? Отопление бар. Өзүңүздөбү же шаардыкына уланган? Шаардыкына уланганбыз. Жылуулугу өтө сонун экен. Жылуулугу жакшы, өтө сонун. Жакшы. Урматтуулар, биз 1-чи, 2-чи кабаттарды көрсөтөбүз. Ошондуктан видеону кыска нуска тартканга аракет кылабыз. Бул жактан баштай берели анда. Бисмилла. Кире бергенде узун бир коридор, андан сол тарапка киргенде зал. Зал. Конок үйү. Конок. Бул теплый пол окшойт. Теплый пол. Комнаталар бардыгы теплый пол. Өтө сонун. Андан сырткары батарейкалар дагы бар экен, отопление дагы бар. Отопление дагы. Кышкасын айтканда, кышында эч кандай проблема жок. Проблема жок. Урматтуулар, өзүңүздөр көрдүңүздөр, бул конок бөлмөсү экен. Мебелдер жайгашыптыр. Потолокту көрдүңүздөр, ремонтуну. Жакыныраак кылып, тунугураак кылып сиздерге көрсөтүп коеюн мынакей. Обойлор чапташылган. Моющий обойлор. Потолокту көрдүңүздөр, надежный. Мебелдер калабы, мына биз көрүп турган. Калат. Бүт бардыгы калат. Түшүнүктүү. Демек ушул комнатага арналган мебелдер.
Башка жака алып кетсеңиздер деле түшпөй калышы мүмкүн размерлери, атайын. Түшүнүктүү, биз чыгып баратабыз. Бул чакан гана шешептерди, бир кандай буюм тайымдарды ушул жерге коет экен. Бул коридорчу. Коридордон бөлмөлөргө өз-өзүнчө кирип кетет экен. Эми бул спальня окшойт. Ооба, спальня. Өзүңүздөр үчүнбү? Өзү үчүн. Чоңдор үчүн. Түшүнүктүү. Бул дагы бир чакан 7ге 3,5 же 4 көз чама менен айтып атканда ошондой бөлмө экен. Мебелдер кандай болуп калат? Калат бүт баары. Бүт баарды калат. Бүт баары. Өтө сонун. Көрдүңүздөрбү? Күзгү бар экен, спальня бар. Бул мебелдер дагы калат. Биз кийинки бөлмөлөргө баратабыз. Бул детский. Детский. Жаш балдар уктоочу бөлмө. Ооба. Мынакей. Тунутабыз. Мынакей. Бүт бардыгы бар. Бул өзүнчө бир бөлмө, чакан бөлмө экен. Бул узун туурасы бир 7,5 7ге бир 3 же 2,80 болуп калат. Көз чама. Биз эми үйлөрдү тартып жүрөбүз. Көз чама менен эле кадамдап. Түшүнүктүү. Бул тарап кандай болуп калды? Бул тарап спальня. Спальня, апама. Түшүнүктүү. Бул дагы бир чоңдордун бөлмөсү. Түшүнүктүү. Бул биз көргөн мебелдер дагы калат. Түшүнүктүү. Баары калат. Бул тарап холл. Өтө сонун. Канча бул? Узун туурасы 7ге 3,5, 8ге 3,5 чыгып калат. 8ге 3,5. Нары тарапта балкончосу дагы бар экен. Урматтуулар. Бул тарапка келе турган болсок, душ бөлмөсү көрүп атасыздар. Бул тарапта унитаз, ванна, стиральный машина, аристон бар экен. Көрдүңүздөрбү? Потолокту бир көрсөтүп коеюн, урматтуулар. Мынакей. Свет дагы жанды. Акулалар, бул жакта киттер, жана башка балыктар, ташбакалар. Өтө сонун. Жанагы кафел дагы өтө сонун тандапсыздар. Көрдүңүздөрбү? Кафелдениптир. Потолоктон астына чейин бүт бардыгы кафел. Демек, урматтуу туугандар, сиздерге болушунча тартып атабыз. Кыска, нуска биз биринчи кабат менен тааныштырып бүттүк. Жанагы холдун бул тарабында кухня бар, Кухня бар. Азырынча ремонтто. Арт тараптан да кирсе болот. Арт тараптан да эшик бар. Азыр видеонун жүрүшүндө аны дагы биз айтабыз. Урматтуулар, бүт сиздер көргөн мебелдер калат экен. Биз эми экинчи кабатка көтөрүлөбүз. Центр жерде экен. Центр жерде. Жаныңыздарда бир университет. Ошку же Оштубу? Ошту. 3 университет бар. 3 университет. Кайсы? Медфак, Ошту, Биофак. Ого. Ошон үчүн айтат да, студенттер шарчасыз, деп? Студенттер шарчасы. Өтө сонун. Бизнес, кандай бир бизнестин түрү менен алектене турган болсоңуздар, бул жер кирешелүү жер. 5,5 сотуктан ашык 6 сотук деп койсок дагы болот. Бул жер, бул тарапты дагы сиздерге бир көрсөтүп коелу, временкасын. Азыр бул жакта бирөө жашайбы? Жок, эч ким жашабайт. Эч ким жашабайт. Пайдаланабыз. Түшүнүктүү. Биз бул тараптагы жылуу экен, Жылуу. Сиздерге, урматтуулар, көрсөтүүнү баштадык. Бул узун туурасы бир 8ге 4,5 болгон бир чакан бөлмө экен. Спальнялар бар. Эми бул жазында жашайсыздарбы? Жазында. Бул тарап болсо холл. Ашкана деп койсо дагы болот. Кире бериштеги зал, холл. Бүт мебелдер бар экен. Бүт мебелдер бар, калат. Газ плиталары, гарнитурлар, жанагы кол жуучу, идиш аяк жуучу, раковина дагы, холодильник дагы жайгашкан. Апапакай болгон мына ушундай азыркы эшиктерди тааныдыңыздар да. Сапаттуу, өтө бренд болуп атат. Ошондой эшиктерди жайгаштырыптыр. Абойлор
чапташылган. Бул тарабы болсо өзүңүздөр билдиңиздер, көрдүңүздөр. Бул санузел, душ бар, ажаткана бар, күзгү бар, арестон бар, жылуу экен. Чакан бир душ бөлмөсү. 2 бөлмөдөн турат экен негизинен, 2 бөлмөдөн турат. Түшүнүктүү. Бул жак тапчан, арт тарабы жанагындай склад, Склад. Буюм тайымдарды ошол жакка сактап жаткан учуру. Суу, свет, кандай ком услугалардын бүт шарттары кирген үйгө? Шарттар бүт бар. 100% кирген. Таза суу үйдүн ичинен чыгат. Үйдүн ичинен таза суу чыгат. Суу бүт бар. Түшүнүктүү. Бир түп, 2 түп ласиңиз бар экен. Бул алма окшойт. Алма. Бул Өзбекстан алып келген пальма. Бuyakta алмаларым да бар, карликовый. Демек, бактагын отургузганга жетишипсиз. Урматтуулар, биз сыртка чыгып эми экинчи кабатка көтөрүлөбүз. Ошондо мына имараттар дагы сиздерге карайбы? Бизге карайт. Бөлмөлөр. Бул жер арендада. Бул жер компьютерный. Түшүнүктүү. Бул жак жанагы швейный цех окшойт. Бул жак кийим кече сата турган магазин. Бул дагы арендада. Түшүнүктүү. Урматтуулар, эгерде сиз бул имаратты, жерди сатып ала турган болсоңуздар, даяр арендада турган бөлмөлөрү бар экен. Каалагандай кылып иштете бересиздер өзүңүздөр. Бул тарап менен чыгып барат экенбиз, Буяктан. Урматтуу туугандар, көрүүчүлөр, биз мына экинчи кабатка дагы көтөрүлдүк. Бул жерди ээси айтты, студенттерге жатакана кылып пайдаланууга берип иштетип келгенмин деди. Азыр сиздерге ички шарттарыны, бөлмөлөрүнү бүт тааныштырайын. Сиздер көрүп турган мына жер азырынча кана бир ачып көрөлүчү. Бул студенттер үчүн сырткы ажаткана болуп пайдаланып келүүдө. Азыр биз кана бисмилла деп кирдик, сиздерге тааныштыралы. Сиздерге көрүнүп атабы? Эшиктер аябай көп экен. Ар биринде бөлмө болсо керек. Азыр сиздерге киргенде тааныштырабыз. Бул оң тарапта эле кире бериште 3 студенттер үчүн ажыратылган чакан бөлмө, узун турасы 1,4,5 3 болгон чакан бөлмө экен. Көрдүңүздөр, мына занавескалары тартылган, бөлмөлөр акталган, сырдалган, баардык шарттар бар студенттер үчүн. Бул жерде кийимдерин илип, таттап, бүт каражаттар, шкафтар дагы 3 студентке кенен ажыратылган шарттар бар экен. Өзүңүздөр көрүп турасыздар. Буга чейин пайдаланып келиптир. Мындан кийин дагы пайдаланууга берсеңиздер болот. Демек, урматтуулар, дагы бир 3 студентке ылайыкташтырылган жанагы биринчи көрсөткөн эле бөлмөдөй шкафы бар, керебеттер бар, төшөнчүлөр бар. Кыскасы, бул дагы даяр. Азыр дагы киргизип, ушул жерге жаткызып, жайгаштырсаңыздар, жашап кете бере турган шартта экен. Бул тарабында болсо, сол тарапта 2 тарапка ачылга турган чоң эшик бар экен. Андан кирсек эле, бул студенттер үчүн ашкана экен, урматтуулар. Бул тарап 2 терезеси бар, чоң терезе. Бул тарап түштүк тарапты карап турат. Өзүңүздөр билесиздер, бул тарапты көрсөтө турган болсок, арт тарапта Ош туунун университети бар. Оштун имараты, Ош технологиялык университет. Бул ашкана студенттер үчүн кенен, өзүңүздөр көрүп турасыздар, канча студент болсо дагы кезектешип өзүнүн тамактарын жеп, ушул жерден курсактарын тойгузушат. Ал эми бул ашкана мебелдери бардыгы бар, шарттар бар, идиш аяктардын бүт бардыгы бар, өзүңүздөр көрүп турасыздар, мыйлага чейин бар экен. Бул тарапта болсо кашык, айры, чыны, кандай десек, бүт бардык каражаттар бар экен. Четинде газ плиталары бар. Мындан сырткары, урматтуулар, сиздерге көрсөтүп коеюн. Бул жерде идиш аягыңыздарды жууган раковина дагы ушул жерде жайгашкан, халалдык бар экен, урматтуулар. Дагы кошумча халалдык дагы кошуп койсоңуздар болот. Студенттердин саныга карап, өзүңүздөрдүн табитиңиздерге карап, кааласаңыздар бул үйдү зал кылып койсоңуздар дагы болот. Же болбосо чоң бир бөлмө кылып койсоңуздар болот. Кыскасы, азыр буга чейин ээси ушундай
ашкана кылып пайдаланууга берип турган экен. Демек биз дагы бөлмөлөрдү көрсөтүүнү улантуудабыз. Бул тарапты ача турган болсок, бул тарап душ, туалет. Азыр бул туалет экен, жаап коюптур. Бул тарабы дагы душ. Бул жанагы бет колду жууган раковина деп койсок дагы болот эми. Стиральный машина бар, иштейт. Бул дагы чакан бир бөлмө экен. Душ, туалеттин бөлмөсү. Биз кийинки бөлмөгө баш багуудабыз. Бул дагы бир 3 студентке кааласа, мына 4 студентке ылайыкташтырылган керебеттер бүт бардыгы салынган. Баягы биз көрсөтүп жаткан бөлмөлөргө окшош эле. Муну кааласаңыздар гостиница, кааласаңыздар конок бөлмөсү кылып пайдалансаңыздар дагы болот экен. Бүт бардык шарттар бар. Мебелдер дагы өзү менен калат экен, алып кетпейт. Охо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 адамдык 7 кишиге ылайыкташтырылган керебеттер бар экен. Бирок азырынча 5-өө, 4-өө гана жашап жаткан экен. Ээси мага берген маалымат боюнча айтып атам. Ээси буга чейин сүйлөп берип аткан, бирок бир аз тамагы ооруп, кыйналганына байланыштуу мен сиздерге өзүм баяндап, өзүм тааныштырып жаткан учурум. Бул 3 терезеси бар экен. 2 чоң терезеси түштүк тарапты карап турат. Ал эми бир терезеси өзүңүздөр көрүп турасыздар. Бул жанагы биз видеонун башында көрсөтпөдүк беле? Мына жерден биз сүйлөгөнбүз. Троллейбустун акыркы аялдамасы. Бул жерде студенттер үчүн өтө ыңгайлуу экен, көрдүңүздөрбү? Кайсы маршрутка, кайсы троллейбус келди, ушул жерден көрүп туруп эле чыгып, бара турган жерине барып келсе болот экен. Өтө жакшы, мыкты шартта. Демек, урматтуу туугандар, көрүүчүлөр, сиздерге бул тарапты дагы көрсөтүп коеюн. Бул 2 кишилик 2 студент үчүн атайын даярдалган чакан бөлмө. Ар бир бөлмөдө, урматтуулар, ар бир бөлмөдө отоплениянын батарейкалары жайгашкан. Жылуулуктан эч кандай кам санабаңыздар. Мына, жылуулук өтө жакшы берилүүдө. Бир чоң терезе орнотулуптур. Буга чейин бирөөлөр жашап кеткен окшойт. Буюм тайымдар калып кетиптир. Шкафтары дагы бар. Негизинен өтө мыкты деңгээлде уюштурулган. Мына жерге дагы бут кийимдерди, керектүү буюм тайымдарды кааласаңыздар бул жерге светти орноштуруп, бул жерде сабак даярдасаңыздар дагы болот. Кийинки бөлмөлөргө дагы баш багуудабыз. Канча бөлмөгө киргенимди эсептебедим, бирок көп эле бөлмөгө кирип калдым. Бул жанагы эле көрсөткөн жанагы 3-4 студентке ылайыкташтырган чакан бөлмө. Ал эми бул тарапка кире турган болсок, 1, 2, 3, 4, 5, 6 студентке, тагыраак айтканда 5 же 4 студентке ылайыкташтырылган бөлмө экен. Бул чоңураак бөлмө. Түшүнүктүү. Чоң терезеси бул күн батыш тарапты карап турат. Жанагы маршруткалардын, троллейбустардын келгенин ушул жерден байкаштырып карап турса болот. Мына ушундай, урматтуу туугандар. Негизинен сиздерге пад бизнес деп баяндап айтып бергенбиз. Кыска нуска кылып тартып бергенге аракет кылдык. Ремонту жакшы экен, акталган, сырдалган. Албетте сиздер күткөн жанагындай евро ремонт эмес. Полдору бар, краскаланган. Ар бир бөлмөнүн полдору болсо ламинат басылган. Ар бир бөлмөдө терезелерге занавескалар тартылган. Мындайча айтканда, ремонту дагы ортодон жогору. Кааласаңыздар өзүңүздөрдүн тайптиңиздерге жараша каалагандай ремонт кылып жасап алсаңыздар болот. Башында айттык, садик кылып пайдалансаңыздар болот, мектеп кылып пайдалансаңыздар болот, жатакана, конок үйү, кыскасы бул центр жерде жайгашкан, каалагандай бизнесиңиздерди жүргүзсөңүздөр болот. Өзүңүздөр көрүп турасыздар, бул тарапта студенттердин жатаканасы бар, туунуку бар, биофактыкы бар. Андан сырткары мына жерде өзүңүздөр көрүп турасыздар, Ош технологиялык университеттин имараты, окуу корпусу. Мына ушундай, урматтуу туугандар. Демек, кандай болбосун, бизнеске бап, жакшы жер.
Азыр менин ээси жанында турат. Азыр сиздер кызыккан суроону берейин, жообун алалы. Аке, бул канчага баалап атасыз? Азыр биз видеодон көрсөттүк, ошолордун баардыгын канча деп айтасыз? Биздин 500 миң болот биздин айыбыз. 500 миң. Реальный кардар болсо сүйлөшөбүз. Түшүнүктүү. Урматтуу көрөрмандар, азыр эле ээси айтты, уктуңуздарбы? Биз көрсөткөн бүт бардык бөлмөлөр, үй, имараттар, андан сырткары жанагы арендага бериле турган тигүүчүлөр үчүн жанагындай курс ачылыптыр, компьютерный курс. Нары тарапта жанагындай остановканын арт жагында, бер жагында минуткалар бар экен. Ошондой арендага бериле турган каражаттардын бардыгын кошкондо, видеого тарттык, ошонун бардыгын 500 дедиңиз, 500 миң долларга баалады. Кеми болобу? Сүйлөшөбүз. Кемини сүйлөшөсүздөр? Варианттар барбы? Алмашуу жолдо же бөлүп төлөө? Бар. Түшүнүктүү. Варианттар бар экен. Өзүңүздөрдүн сунушуңуздарды бересиздер. Биз ээсинин номерин экрандарга камтыйбыз. Өзүңүздөр чаласыздар, байланышыңыздар. Ушундай азыр биз тарткан имаратты бардыңыздар, көрдүңүздөр. Ушул имарат сиздерге насип кылсын. Ак пешене маңдай териңиздер менен тапкан бул акчалар өзүңүздөрдүн бир кандай ишкерлик баштайм деген болсоңуздар, ушундай имараттарды алып өзүңүздөрдүн ишиңиздерди дальше улап кетсеңиздер болот, урматтуулар. Негизинен ошол сиздерге сыртка чыгып дагы бир панорама кылып бир көрсөтүп коеюн, жалпы көрүнүштөн дагы көрсөтүп. Мына урматтуу туугандар, ушул биз тарткан имараттын бардыгы 500 миң долларга бааланды. Экинчи кабатын тааныштырып көрсөттүм. Бөлмөлөр өтө көп экен, буга чейин студенттер пайдаланып келген. Бул тарабы болсо Түркиядан түз келген товарлар дейт, кийим сатуучу магазин деп койсок дагы болот. Бул тарабында жанагындай курс. Мына ушундай урматтуу туугандар. Биринчи кабатта жашасаңыздар дагы болот. Бардык бөлмөлөрдү тааныштырдык. Кошумча маалымат керек боло турган болсо, ээсинин номери экрандарга камтылган, ошол жактан чалып байланышып тактап алсаңыздар болот. Баасы 500 миң доллар. Алмашуу жолдору же болбосо бөлүп төлөө мөөнөттөрүнү ошол ээси аркылуу чалып байланышып тактап аласыздар. Анда эмесе мен бул чыгарылышты жыйынтыктадым, урматтуулар. Содаңыздарды берсин. Ушул имарат жер сиздерге насип кылсын.